Мырзакул Болуш, бир мусулман адам тилемчилик кылып келсе, бүт өмүргө жете турган байлыкты берген. Сенеки тилемчилик кылбагын, мусулманга берген, тилемчилик кылбагын деп. Намыс кылган, ар кылган мусулман тилемчилик кылбасын деп. А биз бир тууган акабыз тилемчилик кылып калса, бемурат жип менен жүрүп атабыз экенбиз. Эй, жип татыбай кетет. Арман, арман, арман болуп калат, кийин ортого келбейт. Биз баланы ыйлаганын өз көзүм менен көрдүм, мага ыйлап туруп арманын айтты. Акам магазинчи эле, ресторан болуп калды. Менин бир малым бар дейт, саан дейт. Шу акем ыйлап дейт, мен камалып кетет окшоймун деп дейт, келип жалынып мага, бирок пул таппасак болбойт деп ыйлап, малымды сатып бере албады дейт. Ама ушу карыз болуп калдым, төлөбөсөк болбойт деп келди дейт. Мен дейт, балдарым көп дейт, балдарым ачка калат деп, катыным тилге кирип, баягы мал сатып бергеним жок дейт. Азыр акем өлүп калды дейт, эми арман дейт, 100 мал алып барып берсем, ордуна келбейт экен дейт. Арман жүрөгүм өлүп атат дейт. Ошо малды атасы бир мал неме деген нерсе эле, бир малын кандай алып сатып иштеп койсом болбой беле дейт. Эми арман ордуна келбейт, балдар. Ошон үчүн мен чакырып кетемин. Биринчи өзүңдөн башта. Мен таза болсом, сен таза болсоң, коом таза болот деген хадис. Биринчи өзүңүн акең менен укең менен ынтымак болуп, анан эл менен ынтымак болосуң. Өзүңдүн акеңди сыйлап ал, анан башканы сыйлап аласың. Өзүңдүн укеңди сыйлап ал, анан башканы. Өзүңдүн жетимиңди багып ал, анан ол жетимдерге жардам бересиң. Өзүңдү жетим качка туруп, ол жетимдерге жардам берген жардам өтпөйт. Фарз намазды окубай туруп, напил намаз окусаң, напил намаз өтпөйт, туугандар. Фарз зарыр, фарз бир тууган экен. Бир тууганды урматтуу ордуна койгула. Бир тууган үчүн күйгүлө, бир тууган үчүн өрттөнгүлө. Ошондо сенин балдарыңа ынтымак болуп, бири бирин сыйлайт. Көрүнгө тынч жатам десең, балдарың ынтымак кылып коюп кеткин. Көрүнгө тынч жата албайсың, балдарың ынтымак кыла албасаң. Балдарың ынтымак болсо, көрүнгө тынч. Силер ынтымак болсоңор, атаңар көрүнгө тынч жатат. Мен шуга чакырып кетемин. Дегенде балдарыбызды шуга үйрөтөлү. Акасы менен талашпасын, акасынын айтканын кыла берсин. Байла, акасы туура эмес болсо хам, укасы урушпагыла. Акаңа баш ийгин, акаңа айтканын кылгын деп койгула. Ошол жерде акасын урушуп койсоңор, укасы чыккан болсо болду. Өмүр бою ошондой чыккан деп ушула берет. Кудай сактасын. Тегиле бир ойлонуп көрөйлүк, бир тууганыбыз менен кандай мамиледе болдук. Качан бир туугандын үйүнө бардык, кандай кылдык? Канчалаган кыйын иштер эл менен болуп кетип атат. Эчтекеси жок, өлүп калган адамды эл көмүп атат. Ынтымакчылык менен болуп атат иш баардыгы. Силер дагы ынтымак болсоңор, ооруңарды элге тийгизбейсиңер, өзүңөрдү өзүңөр көтөрөсүңөр. Балдарыңар ынтымак болот. Бүгүн жок болушу мүмкүн сизде. Бүгүн жок, карызга алып берип туруң, эртеге бала үйүңүздө, Кудай кааласа. Алла 15 караңгы, 15 жарык деген, ошол эле жок болуп өтүп кетпейсиң. Бүгүн карызга болсо эми дагы бир тууганың канааттандырып кой, эртең анан анан сага канааттандырат анан. Ошон үчүн келиңиздер. Мамиледе айнысы аялдарыбыз бузуп коюп атат сизди. Сага мананы кылды, маны кылган жок, мананы мындай кылды деп айнытып койгондор көбүнчө аялдар тилге киргендер болуп атат. Кудай сактасын. Тегиле бир туугандар менен ынтымак болойлук, балдарыбыз ынтымак болот. Балдарыбыз ынтымак болсо, үй бүлө мекен болот. Мекен болот, баардык нерседен жеңүүчү болот. Ынтымак болсоңор, араңарды жаман эме оңдоп аласыңар, жакшыны таштатып аласыңар экен. Сураныч, бир жакшыга карап ынтылып, ынтымак болгула, бириңерге колдоп кубаттагыла, жаманыңарды жашыргыла, жакшыңарды ашыргыла, ынтымак болсоңор, Алла шуну сүйөт. Алла шуну каалайт. Субхана раббика раббил.